Түн. Уктап кеткен ак баранын түшүнө бөлтүрктөр келди. Баягысындай эле үңкүрдүн ичинде боруна жармашып, тең-теңдешип, эмчектерди соргулап жатышат. Аңгыча караса, моюн кумда улуу чөлдө жүрүшөт. Ак бара жүгүрбөй эле учуп бараткансый. Жанында төрт бөлтүргү, алар да катарлаш учуп баратышат. Таш чайнарда кошо келе атат. Жерден көккө атырыла, андан мындан бир секирет. Күн жаркырап тийип турат. Бет алдынан жашоо тиричиликтин өзүндөй агылып, муздак шамал уруп. Айтматовду окуйм.